негизгиси биз ошол вирустун каяка кирип каякта жашай турганын жакшылап билип алгыла, урматтуу радио угуучулар. Демек вирус бул биздин ар бир клеткабызга кирип жашайт да. Эми клетка деген мына өпкөнүн клеткасы бар, мурун көңдөйүндө клеткалар бар, бронхтун клеткалары бар. Деги эле биздин организмибиз клеткадан турат. Мына ушул алар биз дем алганда биздин мурун көңдөй аркылуу жогорку бөлүгүнө клетканын ичине кирип жашайт. Демек клетканын ичине киргенден кийин ал клетканын ичинде жашайт, ошол клетканын ичинде тамактанат, анан ошол эле клетканын ичине алар бизге окшоп, алар да бизге окшоп ажатканага барат. Демек ошол клеткалар кызарып шишийт. Мына ошол клеткалар кызарып шишигенде анан бул автоматически рефлекторно жөтөл пайда кылат. Демек биз ошол кирип аткан вирусту жогорку бөлүктөн кетириш үчүн биз жогорку бөлүккө ошол жердеги чөйрөнү щелочтуу чөйрөгө айландырышыбыз керек. Биз түшүнүп эстеп калыңыздар, вирустар щелочтуу чөйрөдө жашабайт. Алар кычкыл чөйрөдө жашайт. Кычкыл мына кытайлар ян ин дейт, а биз болсо ысык суук дейбиз. Демек алар ысык чөйрөдө ошол жерде жашап туруп ысык чөйрө болот, гормон чыгарат. Бул гормон счастья деп коет, гормон благополучия деп коет, гормон жакшы мындай сүйүнүчтүн, бактылуулуктун гормону да. Сиз канчалык эртең менен чуркап, кыймылдап, настроенияңызды көтөрсөңүз, гипофизден ошол гормон көп чыккан болсо, бүт ошол гормон денени каптап, кан аркылуу келет да. Анан ошол жакшы кабар алып кетет да. А сиз эртең менен туруп эле настроение жок болуп, окуй мен бутум ооруп турдум деп, окуй мен башым ооруп турдум деп турган болсоңуз, бүт анда сизде ал гормон аз чыгат дагы, сизге денеге ооруп атат, бул начар болуп атат, муну ооруп атат деген информация келет. Демек, сергек жашоо бул образ организмдин инфекцияга каршы туруусуна, анан мындай бир коргоону жогорулатат турбайбы? Албетте, сөзсүз түрдө. Ушундай мисалдар болот. Рак менен ооруп калган адам, ал сиз рак болуп калыпсыз дегенде, жок, мен рак болсом да мен мындан жакшы болуп кетем деп туруп, күнүгө өзү менен өзү иштегенде, ал только нерв системасын гана ордуна келтире бергенде, күнүгө мен жакшы болуп кетем, мен жакшы болуп кетем, мен жакшы болуп кетем. Күнүгө ушуну айта берген, бир айдан кийин барганда, баягы раковый клетканын жарымы уже жок болуп калганын көрсөтүшкөн да. Көрдүңүздөрбү? Бир эле коронавирус эмес, деги эле денедеги оорунун бардыгын биз нерв системасын жакшы жолго коюу менен, нерв системасын өтө жакшы ниет менен, жакшы сөздөр менен толтуруу менен биз бардык оорудан кутулуп кетсек болот да.